İşçaranın rasmi bölügүнөн кийин аймактардан жана эмгек мигранттардан шайланып келген делегаттарга сөз берилди. Россиядан келген өкүл Толкунбай Акматов жаш балдарга медициналык камсыздандыруу алуу кыйынга турарын айтат. Ансыз бала бакча, мектепке мигранттардын балдары кабыл алынбайт. Ага 50-60 миң рубль жумшалат. Мындан тышкары кыргызстандык жаштар Бангизат менен кармалып жатканын билдирди. Миңден ашык кыргыз балдары Бангизаттын айынан Россиянын абактарында отурат. Эң азы 12, көбү 25 жылга чейин эркинен ажырап жатат. Мүмкүн болсо телеканалдардан бул көйгөйдү элге жеткирип туруу керек деп эсептейт. Ошондой эле атайын мигрант мобилдик тиркемесин ишке киргизүү менен көптөгөн маселелерди чечсе болорун сунуштайт. Мисалы үчүн мигранттар азыр паспорт алыш үчүн элчиликке электрондук почта аркылуу арыз ташташ керек. Алар окугандан кийин аларга жооп жазат дагы, ошол жооптон кийин 20 күндөн кийин очередке коёт. А мигранттардын 80% электрондук почта деген түшүнбөйт да. Андан кийин булар арызды бирөө аркылуу жазса, ага жооп келсе же WhatsApp'тан келет же телефон чалат деп туруша берет дагы, очередь өткөзүшү берет. А ошого окшогон право алуу, башка күбөлүк алуу, мекенине кайтуу күбөлүк алуу дегендечи. Ошону мигрант деген тиркемени чыгарып туруп, баардык ошо мигрантка керектүү нерсенин баарын киргизип, ошол блокчейн кылып шайлоого деле мигранттар үйүндө туруп шайлоо катыша турган кылып система түзсө болот да. Европа мамлекеттериндеги эмгек мигранттарынын басымдуусу келишими жок иштешет. Ал жердеги социалдык төлөмдөр ошол өлкөдө калып Кыргызстанга кайтканда ал эске алынбай калууда. Пенсияга чыкканда ал стаж эсептелинбейт. Баары бир биз өзүбүздүн өлкөбүзгө кайра келебиз. 70'ye çıkanda, 60'a çıkanda. O şunluklardan ikincisinden suranıp getirdim. Bizden uşul köygöydü da çeçip, uşul emgek migrantlar işte jürgü ölkölördü. Kelişimderdi karap, iki türdü kelişimdi tüzüp bergenini suranıp. Eldik kurultayda emgek migrantları menen konfessiyalık cemaatinin ökülderi de köygöylördü aytıştı. Alardan biri Ош облусунун мектептериндеги мамлекеттик тил маселеси. Делегат Рано Матмусаеванын айтымында Ош шаарында өзбек мектептерде сабактар өзбек тилинде өтөт. Бул мектептердин бүтүрүүчүлөрү кыргыз жана орус тилдерин билбегендиктен жалпы республикалык тестирлөөнүн босого балынан өтө алышпай келет. Өзбек школаларга кыргыз тилинин ударениясын көпүрөөк жасап, сабактарын көпүрөөк саатларын көпөйтүп берсе абдан сонун болот эле. Себеби ортодон өзбек мектепти балдары өтө албай жатат да, себеби тил билбейт да, тил билбейт. Кыргыз тилин сүйлөшкө кыйланып жатат. Эми өзбек тили өзбек мектептери болгону менен өзбек тилинде тесттер жок да. Православ диний конфессиясы да элдик жыйынга катышты. Бул тармактын өкүлдөрү дайыма диний жана улуттук тынчтыкты, баалуулуктарды орнотууга кызыктар. Конечно же, у нас есть вопросы о сохранении мира. Биз жана улуттар аралык тынчтыкты чыңдоо иштерин алып баруу маселесин көтөрдүк. Аларды ишке ашыруу үчүн агартуу, түшүндүрүү иштерин эле жүргүзүп коюу жетиштүү эмес. Андыктан биз сунуштарыбызды да бердик. Айта кетсем, илгертен эле бул жерде көп улуттун өкүлдөрү жашап, бири-бирин сыйлап келишкен. Биз үчүн келечек муундун улуттук баалуулуктарды баалап, салттарды сактай билиши маанилүү. Ал эми курултайдын катышуучулары иш-чара ачык айкын уюшкандыкта өткөнүн белгилешти. Суроо сунуштарды берүүдө чектөө болгон жок дешет. Бая илгеркидей мындай кысым калуу жок. Дежурный аксакалдар сүйлөбөйт. Ким калуу менен сүйлөп, ар бир делегатка 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин убакыт берип атат. Чектөө жок, курултай эркин өтүп атат. Эми негизги маселе ошол биз берген суроо талаптары аткарылышында. Ачык өтүп атат баары, бүт эрежелер сакталып атат. Бүт баары ачык айкын микрофон болуп жазылышып, өздөрү өз ой пикирлерин айтып атат. Белгилей кетсек, элдик курултай 26 ноябрда уланат. Андан кийин делегаттар өздөрүнүн суроолоруна жана берилген сунуштарына жооп алышат. Соңунда министрлер кабинетинин мүчөлөрү делегаттар менен жолугушуп, келечек пландарды талкуулашат. Анара Мамбеткадырова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.